Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн дагы Жалал Абад Базар Коргон жергесинен, кереметтүү Көк Алма айылынан, Арал инибизден онлайндан бүгүн жакшы бир ат чыгып атат, туугандар. Бүгүн буюрса интернетти жарабыз. Өтө бир жакшы сындуу ат чыгып атат. Өтө тамай ака дейт, возврат дейт. Азыр дагы алдыда онлайндын өзүнөн жакшы кылып маалыматын алып берели. Маалымат алганча каналга каттала электер катталып, лайктан басып, жакшылап колдоп туруңуздар. Машалла, онлайн. Алейкум ассалам, келдик. Бүгүн бир өзгөчө чыгарылыш болуудай го дейм, а? Аттын сыны машалла. Ат болсо ушунчалык болор дегендей, алды аркасы кенен, курсак белдүү, каш кабактуу, каректүү, могу мурдунун таноолору дагы зор экен. Арал, көргөн адам ойлоп калышы мүмкүн, мунун баягы астында эле мага дагы кызык болуп атат видеонун астында. Мунун породасы кандай, Арал? Породасы кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы, а? Кыргыз. Энесине хам, атасына хам аралашма жок. Далилдер бар да? Далилдери бар. Бар жок. Машалла. Эми мага окшогондор ойлоп калбасын го дейм, бул баягы польшабы же Жок. Таза. Дагы бир чоң экен жаныбар. Машалла. Арал. Былтыр барып 250 миң кылып келе бердим эле мен. Былтыр барып ала албай келгем. Быйыл барып эки эсе кошуп алып келдик да. Эми ат жарап турган болсо, ат дагы деле күчүндө болгон болсо, конечно, миллионго чейин көтөрүлөт го. Эми баягы 250 ала албадым, кайра үстүнө алдым эки эсе деген менен, улак азыр баардык нерсени бир күндө тагдырын чечип коюп атат го. Бир күндө миллионго чыгып кетип атат, бир күндө баягы белгилүү болуп кетип атат дегендей. Мынакей, бүгүн дагы жакшы атты ушинтип элге салып атабыз, туугандар. Анда эмесе маалыматын баштай берели, Арал. Ат таза кыргыз жылкы ака. Атасы дагы, энеси дагы кыргыз. Трамба сырамба, буа суа, жем түшкөн деген тема жок. Таза деңиз. Таптаза дегин, а? Өзүм көрүп билип жүргөн ат. Мен колдон келишинче өзүм көрүп билип жүргөн атты алганга аракет кылам. Анан улагына 100 эмес, 150% эле жооп. Возвраты менен жооп берем. Багып бемалал алып барып сала берет. Токтоп калып, айланып андай немеси жок. Арал, азыркы күндө мага дагы кээде кайрылып калып атышат. Жакшы тамай айгыр керек, үйүр койдук эле, жарабай калды, эки табе менен кетип калды, бээ башка жакта, айгыр башка жакта дегендер чыгып калатат. Ошондойлорго, айгыр коюп берем дегендерге мондай сындуу ат көпчүлүк издеп калышат да. Айгыр коюп үйрөтүп алыш керек экен. Айгыр коюлган эмес. А, коюлган эмеспи? Жок, коюлган эмес. А, жакшы. Аттын жашы мына көккө 3 асый болду. 6 жаш болуп калабы? 6 жаш, 3 асый болду. Роса күчүндүү экен го жаныбар, э? Ооба. 6 жашта ат болот деп, баардык нерсени 6 жашка чейин ат башынан өткүзөт экен да. Ысыкты, суукту. Көз өлчөм менен 60тан кем эмес. 60. 60тан кем эмес, а? Плюс пас эмес. А, жакшы. Улагына чочубай алып барып чаба берет, улагына жооп берем. Анан жоон жол пулугу жоон. Ушундай экен, а? Жоон жылкы. Жоон, белдүү нерсе экен жаныбар. Арал, азыркы учурда көктөбү же курукта турабы ат? Көккө коюлду. Көккө коюлду, а? Бир жумадан өтүп калды. А, жакшы. Коюлду. Анке, көккө коюлуптур. Жаныбар өтө сындуу экен го, Арал, а? Анан аттын мүнөздөрү кандай экен? Кароого, жетелегенге? Кароого жош. Кароого жош. Кароого жош. Куйругунан тартып, Жо, азыр. Бемалал. наранан беранан токуп, кашып караганга жоош экен, а? Жош. А, жакшы. Окей. Толук Тезлиги тез. таза экен жаныбардын. Биягы без камчы. Чуркагандар эми катты чуркайт экен. А, жакшы. Арал, минилип эле турган бекен, кандай экен негизи? Минилип эле аткан ат, а? А, минилип эле турган ат экен. Такаларын оңдоп коюш керек, така кагыл элек. Тырнактар эскирип калган деген, а, баягы такалар эскирип, а? Анан чапка аяктары эми жакшы да. Ушундай экен жаныбар. Я, жаныбар. Я, машалла, машалла. Онлайн деп. Онлайн деген кличка, бул тез тез интернетти жарабыз деген маани болсо керек го дейм, а. Улуттук спорт тарткан Карим акабыз койгон деп айткан белең, а? Ооба. Окей. Карим ака койгон. Али мурун чакырып тарттырбай эле видеолорун жөнөтүп берсем, чыгарып койчу эле Карим ака. Анан: «Укам, сен онлайндан эле иш кылып атасың, сенин атың онлайнда коюн». Карим ака онлайн кылып. А, жакшы. Молодец. Укам, эми видеону узартпайлы. Баасы канча болот, анан кандай варианттары бар бул аттын? Варианты жок, ушу акчага эле. Акчага эле. Эми сен ат менен иш кыласың, укам, дегендер чыгып калышы мүмкүн да сага. Ооба. Менде дагы тамай ат бар эле. Сенин атың алдыгач дейт экен, бою чоң экен, сага бир 55 берейин же 50 берейин, бир 70 ат берейин дегендерге. Антип күйүп калдым, ака, көбүнөн күйдүм. Жооп. Бул, кудайга шүгүр, уят кылбайт, муну өзүм улагын көрүп. Бирок өзүң көрүп жүргөн ат экен, а? Тизги менен барат. А, жакшы. Калың жылкы. Болду. Акчасы жакыны 500 миң ака. Жакыны бар, ооба. 500 миң сом кеми бар, а? Ооба. 500 миң. Болду. Базарың берсин, жакшы сатып ал. Эгер биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын, жаныбар. Биягы эки токум экен да өз арал, а? Ооба. Өтө узун экен, жаныбар. Зор нерсе. Сорусу өзү эле 1 гектар. Ушундай экен. Сорусу аябай кең. Баягы аттын ар кандай сыпаты болот да. Башынан баалайт. Бул мындай айтканда төрт тарабы топ келген ат экен, жаныбар. Мойну дагы чозук, жакшы нерсе экен. Чаткаяктары эми кеңири. Ушундай экен, жакшы экен, жаныбар. Болду. Буту колу таза, уруңа тепселенген жери жок экен, а? Кеңири басат. Ооба. Шанаңда. Болду, базарың берсин, жакшы сатып ал. Болду, ака.